Карасу районунун Таш Арык айылында Карагуловдордун үй бүлөсү эң кичүү уулу маркум ай жигит Таалайбек уулун жоктоп табытын тосуп алды. Маркум ушул жылдын сентябрь айынын аягында Баткен облусунун Айдаркен шаарына аскердик кызмат өтөө үчүн кеткен. Акыркы жолу үйдөгүлөр менен байланышып жакында башка бөлүккө которулгандыгын айткан. Маркум аскер кызматын өтөөгө өз калоосу менен кеткен болчу. Ал болгону 18 жашта болгон. Мен барам, оюм жок эле күйөм алып, кечки саат 5 İşte varsam hele uşul ahval. Morkta çatat balam Ceynep. Olur bağırı sülöş varışkanını beni tosup çıkıştı aslıman. Çastın aslından. Balam o banisada morkta gez. Çastın aslından çıkı uşu üç ay al meyen deme kılıp. Mork kaparıp görsün meyen betin ile görsettik alganın işte kesin görsettin çok. Meni ошо машинада алып отурушту, экиз бир сиян эмелери бүт күчөктү. Мурду канап кусту, кан кусту эле деди, одон башка эчтеке айтышкан жок мага. Мен чындыкты издейм. Мага чындыкты таап бергиле мыйзам. Мыйзам чегинде. Ушинтип эле барга ата энелерди сыздап отура береби. Кандай армияга жөнөтүп жакшы ниет менен ушинтип алып келсек биз кандай болобуз атын. Кечээ күнү саат 15:00 чамасында аскер бөлүктүн ысытмасы чыгып жаткандыгын айтып ата энесине кабар түшкөн. Жакындары барганда маркум өлүкканада болгон. Ошондон каза болгондугун кабарлашкан. Маркумдун денеси көгөрүп, суу жери калбагандыгын жакындары билдирүүдө. Ажигит Талайбек уулу аскерге кетерден мурун текшерүүдөн эч кандай тоскоолдуксуз өтүп, ден соолугу жакшы экендиги айтылган. Анын бою 190 сантиметр болгон, ата энеси жоокердин сабалгандыгын айтышууда. Эрте менен саат 5:40 жеткенде санчаска түшкөн экен. Бүкөлдөп канынан алып текшеришкен экен. Ошол жерде эле көйнөй айланып тускандан эле эмеси буур ошо чыгып кетти да. Аттай эле да ден соолугу ошо комиссиядан өткөндө аттай болуп ошол жерде чуркап жүргөн мен баргам 22-синде. Ата бар жагынан кыжалат болгон мен жакшымын деген да. Бул окуя боюнча чек ара кызматы да маалымат таратты. Анда аскер кызматкеринин дене табы көтөрүлүп медпунктка чакырылган. Кийин ден соолугу начарлап, оозунан кан кетип, көз жумган деп берилет маалыматта. Марком ай жигит Талайбек уулунун сөөгүн жеткирип келген аскер бөлүгүнүн командиринин орун басарынын айыл эли топтолуп жооп берүүсүн талап кылышты. Жергиликтүү тургундар маркумдун эч кандай оорубагандыгын айтып, ооруканага түшпөгөндүгүн билдиришүүдө. Ошондой эле аскер бөлүктө тартипти көзөмөлдөп, бул иште жооптуу экенин да эскертти. Ал эми командир мусулмандык парызын аткарып келгендигин айтып, жыйынтык экспертизадан кийин гана чыгарын билдирди. Кичине бир караш керек. Кыргызстандан коргоп айтат, Кыргызстанды бияктан жеп атат, аяктан жеп атат дейт. Балдарыбызды берейин десең, өлтүрүп атсаңар, бирөө балдарын жиберебиз силерге, армияга. Берилген объектте, как положено, тамагын ичип келген, санчаска келип эме кылган, кийин эле өзүнү жоготуп, ошол больницага барганбыз, ошо чакырганбыз. Биринчи жардамды чакырган учурда ошол келип өздөрүнүн көмөгүн көрбөдү, бирок тилекке каршы жаны үзүлүп алды. Аскер кызматкердин өлүмүн объективдүү үйлүктөө үчүн аскер кызматкердин сөөгүнө экспертиза жүргүзүлүп, ага аскердик прокуратура жана ички иштер министрлигинин өкүлдөрү катышкан. Экспертизанын жыйынтыгын алуу үчүн Бишкек шаарына жөнөтүлдү. Буга чейин 4 аскер кызматкери каза болгон. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.